Устаз Мухаммад, Египетте турат бул киши. Мага бир киши кирди дейт. Устаз Мухаммад, мен өзүмү эң текебер адамдардын катарында сезипмин дейт. Мен адамдарды кумурскадай сезип, өзүмдү баатыр, бир эң чоң күчтүү адамдай текебер сезип, мен баардыгын мен чечемин, баардыгы кумурска, эч ким менин астыма каршы чыга албайт деп. Бир күнү офисте отурсам, бир киши кирип келди. Ушундай бир жакшы кайрымдуулук кылсаңыз, бизде ушундай паланча паланча жерлерде ушундай кедей, кембакал, колунда жок, факир жашаган жетим жесир үй бүлөлөр бар. Ошолорго жеткирели, келиңиз, зекетиңизди бериңиз, чыгарыңыз деди. Турчу нары дедим. Чык ары деди. Сураныч, зекетиңизди берсеңиз, булар дагы ачка жүрөт, жакшы кийгенди кие албай атат, эл кийгенди кийип, эл ичкенди иче албай атат, катарда сапта кошула албай атат. Зекетиңизди бериңиз, Алла Таала сизге берди, бериңиз, чыгарыңыз десе, мен сага ары турчу дедим деп, нары түртсөм дагы чыкпай койду дейт. Акыры ордунан туруп, турчу нары дедим дейт, чыкпай койду дейт. Ушул жерде көгөрүп туруп алды дейт ушул. Мен өзүмө сураган жокмун, Алла үчүн сурап атам, ушул кедей кембакалдарга бериңизчи деп суранды дейт. Ордунан шундай келдим, ачуу менен түп деп бетине түкүрүп салдым дейт. Бетине түп деп түкүрүп салдым дейт. Шундай өзүн кармады дагы, бир саамга туруп, бетин шундай арчыды дагы, ушундай кылып туруп, бул мен үчүн кылдыңыз, бирок мына факирлар үчүн, колунда жок бир туугандар үчүн бериңизчи деди дейт. Ошол жерде сындым дейт. Караң, бул дагы мындай кличкасы миллион болсо керек да, өзүн миллиондой сезип, долларга миллиардер, миллионер адам болсо керек балким. Устаз Мухаммад, ошол жерде сындым дейт. Жашоодо мындай сынган эмесмин дейт. Мындай адамдарды мен кемсинткенде чыгып кетчү, алдыман жоголуп ары жүрчү эле дейт да, мен астымда тура алган эмес дейт. Бул адамга мен тән бердим дейт. Алдымда турду. Бетин арчып, бул мен үчүн кылган экенсиз, Алла үчүн бериңизчи деди. Калитти алып, акырын келип сейфти ачтым дейт. Сейфти ачып, чында чоң суммада акча бар эле. Устаз Мухаммед, бул жерде чоң суммада акча бар эле. Таксыр, келиңиз, ушул жерде бир сом, бир тыйын калтырбастан алыңыз дедим. Эч нерсе калтырбастан сиз сейфтин бардыгын жыштырып кетиң деди. Алып кетти. Валлахи, мындай сынган эмесмин дейт. Ошол жерде Алланын улуу зат экендигин, эң такаббир зат экендигин, Алла субханала таала бардыгынан күчтүү экендигин сездим дейт. Алла Таала керемет Курани Керимде: وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. Залымдар кыяматта азапты көргөндө күч кудуреттин баары Аллага таандык турбайбы деп аташат. Көрүшөт, сезишет ошондо. Аллах Курани Каримде Бакара сүрөсүндө: وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا. Залымдар азапты көргөн учурда ошентип айтышат. Күч кудуреттин баардыгы Алланыкы экен дешет. Караңыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кандайча баяндаган. Залым, текебер адамдар кыямат күнү майда кумурска сыяктуу келишет, тирилип келишет дейт. Аларды адамдар тебелеп жүрөт. Майда кумурскадай болот бул залым. Бүгүнкү текебер, бүгүн мен менсинген, бүгүн баарын чечем деген, бирөө бар менин колумда деген, менин колумда ошончасы бар, бардыгын моюн сундурам дегендер кыямат күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, аллази ла янтику анил хава, өзүнөн өзү сүйлөбөгөн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтты: Текеберлер кыямат күнү майда кумурска сыяктуу болуп келет, адамдар аларды тебелеп жүрүшөт деди. Мен лиллахи рафаахуллах. Ким Алла үчүн кичипейилдик болуп койсо, кичипейил болуп койсо, Алла Таала аны көтөрөт, даражасын бийик кылып коет. Мейли, сиздин капчыгыңыз толуп турсун, заводдоруңуз иштеп, оборот болуп турсун, сиздин колуңузда миңдеген адамдар иштесин, мейли, баардыгы сиздики, райондун баардыгы, областтын баары сиздики, мейли, бирок Алла үчүн кичине кичипейил болуп койсоңуз, Алла Субханала Таала ого бетер даражаңызды көтөрөт, дагы да көтөрөт. Рафаулла деген Алла даражаңызды бийик кылат. Келиң, бир күн ошол күнүмдүк оокатын 70 сом, 80 сомдук нерсе жеп жүргөндөр менен чогуу отуруп, бир дасторкондо чай ичип көрүңүз, кандай болот, э? Алар менен чогуу бир базардан сатып алган нерсесин сиз дагы сатып алың. Алар кийип көргөн бут кийимди бүгүн сиз дагы кийип көрүңүз, а кандай болот? Алар кийип жүргөн болор болбос 100 сомго жетпеген көйнөктү, футболканы бүгүн сиз дагы кийип көрүңүзчү бир. Келиңиз, ошолор ичкен арыктан сүзүп, сиз дагы бир суу ичип көрүңүз, а кандай болор экен? Субханалла, бул текеберчилик сыпат момундарга жарашпайт, бул чоң күнөө. Алла Субханала Таала жер бетинде текеберленип баспа деди. Алла Субханала Таала: Лукман сүрөсүндө айтат, чынында Алла Таала баардык мактанчаак менен кекирейгендерди сүйбөйт деди. Келиңиз, баарыбызды Алла Таала текебердиктен сактанып, чыныгы кичипейил пенделердин сабында болуштукту насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.